Автор: Башбек кызы Гүлнур. Мекеним. Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурулган көркөм окуу сынагы үчүн. Көркөм окуган: Башбек кызы Гүлнур. Кара Суу районуна караштуу №37-Гапар Айтиев атындагы орто мектебинин 10-классынын окуучусу. Мекеним, өскөн жерим, алтын кеним, кадырың алыс кетсем мен сеземин. Сагынып кайра барып мен жаныңа, даңктанып сыймыктанам, жан мекеним. Сиреген акман гүлдүү кең тоолоруң, мөлтүрөп агып турган булактарың, баа жеткис тоолоруңдан, сууларыңан сыймыктанып даңктанамын, кең мекеним. Туулган жерим, мекеним, топурагым, сенсиң менин бүт өмүрүм, жашоо бактым. Боорукер, меймандос биз келген калкпыз, намыскөй, эр жүрөктүү чыгаан балдар, Курманжан энебиздей салттуу кыздар дал ушул мекен үчүн күйүп келип, ата журтум мекендеп жашап келет. Мекеним, эне тилиң, журтуң болсо, эч качан кордолбойсуң бөтөн элге.